Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, Талас жана YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү! Бүгүн 25-февраль 2024-жыл. Таластагы авторынокду тартып берем. Видеого лайк басып коюңуздар. Менин кызматым жагып аткан болсо, жакшы комментарий жазып коюңуздар жана кайсы өлкөдөн көрүп аткан болсоңуздар да жазып коюңуздар, мага кызык, жана кайсы областтардан. Анда эмесе баштайлы. Мына жерде Toyota Avensis бар экен, коробка автомат, коробка автомат, баасы 9300 доллар экен. Абалы аябай жакшы экен, туугандар. Универсал, диск, дөңгөлөктөрүнүн баары зимний көрүнүп атабы. Объем 1,8, очень хорошем состоянии дейт. Телефон номерин тилекке каршы жазбай коюптур. Ичин тартып берейин десем, кулпталуу экен. 9300 доллар. Жигули семерка, 2008, 180 000, вложение не требует. Жакшыбы машина, аксакал? Только айдаш керек. Только айдаш керек. Канча берериңиз? Түшөбүз, сүйлөшөбүз. Түшөбүз дейт. Чирик жокпу? Чирик жок. 04, заводский экен. Акция, акция, туугандар. Могул жерде Honda Spike бар экен. Баасы 490 000, 1,5, жылын жазбаптыр. Аларда жакшы машиналар аябай. Булар жети орун бош керек, артында да орун бар менимче. Авенс сатылабы, Авенс? Ассалому. Кандайсыз, жакшысызбы? Бул жерде Audi B4, российский номерде. Баасы 240 000. Коробка автомат. Бул жерде жакшы B4 бар экен. B4 канча, Passat? Ассалому алейкум. Алейкум. 250 деп атабыз, 250. 250, баасы да жөндүү экен, э? 200 болсо, нал болсо беребиз. 200гө бере салам дейт, мынакей караңыздар. 1,8пи? 8 моно. 1,8 моно, туугандар. Состояниясы жакшыга жатат экен, идеал болбосо да. Эмнесин жасаш керек? Кичине май жейт, э? Руль гидрач. Май акпайбы? Мына 200. Бул номерге чаласыздар, туугандар. Баасын жөндүп айтты. Салам экен. Honda CR-V. 2001. Левый руль. 680 000. Машиналар арзандап калганбы я? Жок, ичине түшүп калыптыр го машиналар. Машиналардын баасы түшүп калды деп атат. Да, көрөбүз анда эмесе. Бул жерде стрим бар экен, стрим. 550. Состояние жакшы экен. Машиналарды дагы түшөт деген имиштер болуп атат. Россия алып албай атат экен. Ушундайбы, Жеңиш аке? Кандай? Машиналардын баасы түшөт деп атабы? Билбейм ушуну. Россия уже токтотуп атыр дейби, Кыргызстандан албай атат дейби. Баа түшүп калыптырбы уже? Дагы түштү баа. Бул жерде жакшы B4-ни 200 көрөм дейт го, 1,8. Passat B4, ия. Кайсы? Ону. Иште ойдубу? Ия. Иште ойду. Ишне ойду. Өзүңүз эмне сатып атасыз? Атыңыздан. Алуучу барбы? Алуу. Реклама кылып. Ия. Атыңыздан реклама кылып деп. Канакей, жүрүңүзчү. Эмнени дейсиз? Ниссанбы? Мазда. А тетиги четте көппү? Канча аласыз? 480. Иә. Касы керек да бар. 480. Мазда Атенза универсал. Жакшы экен состояние, э? Эки куб. Эмне жасай турган жери бар? Мотор жакшыбы? Диск широкий, кенен машина экен, э? Канчага бересиз, Жеңиш аке? Краска роднойбу? Бирок ким экен, э? Канча болушу? 400 болобу? 450 000ге берем дейт. Базарда бир аз машина азыраак. Күн суук бизде, урматтуу мигранттар, көрүп аткан болсоңуздар. -10 градуска чейин бар окшойт. Колум тоңуп калды, ачык айтсам. Бул жерде жакшы спа да бар экен. 10 500, 2004. Газ, бензин. Идеальный дейт. Лобовой алмаштырылыптыр. Одиссей. Канча экен? Одиссей канча я кимки? Эгеси жок экен там. Это Toyota Camry. Российский номер. Газ, бензин 8000 доллар. 14. Состояниясы орто. Темир номер экен. Реф 1. Состояние жакшы экен. 550. Канча деп атат экен, э? 320. 1.8 инжектор. Китайда 350 берсин. 650 000. Эки объем. Состояние жакшы экен. Нени? Сапоктубу? Сапог бар экен, туугандар. Дубль кабина. Заводской дубль го дейм, э? Жасалган, э? Каратышка болгон го дейм, э? Карат неме, низкий болгон го дейм, э? Заводскойдой эле жасалып турган бул, э? Эшиги менен караңыздар. Жасалган экен, туугандар. Бирок мияктардын баарын аябай жакшы муда жасаптыр. Эшигин да келтириши өзү тамаша эмес да. Ичин баарын каптап, обшивка кылып. 4-5 орун. Баасы канча? Рамасы кандай мунун? Ичине кирген шөйлөр. Ичине швейлер киргизилген. Усилить этилиптир, э? Объем кайсы? 3 куб. 3 куб, э? Муссо мотор. Парковый менен сонун экен. Канча баасы? 500 көрүм болор. 500 кө. Руль гидрачпы? Руль гидрач. Мостору кандай? Биковой, грузовой? Грузовой. Грузовой. Как раз сонун экен да, э? 3 куб. Мына, туугандар, ушундай рабочий машина алам десеңиздер, бул сапоктор өзүңүздөр билесиздер, легендарлуу, Бул сапог эмес. жаны бекем машина. Мына жерде могу эмне деп койчу эле, ЗИЛ бычок деп койчу эле. Бычок, бычок. Мотор эмненики? Мотор 89. 89. Заводской. Заводской трактор. Баасы канча дейт? Баасын 600 сурап атабыз. Баасы 600. Расход канча бунуку? Объем 4,7 да, 15. 4,7, 15,7 экен. Плоскат, дубль кабина. Бунун запчастьтары эмненики чё? Мотордуку, мотор трактордуку, коробка болсо ЗИЛдики. Пятиступка. Пятиступка, э? ЗИЛдики эле. Ходовка өлбөйт деле. Ходовка эми рессорда. Жакшы экен. Номерин айтып коюңчу, ала жакшы көрүнбөй калыптыр. Номер 708 79 11 79. Мынакей, туугандар, ушундай гиганттын жумушу бар да. Номери. Сапок номери жазылбай калыптыр. 221 00 29 30. Жомарт аке, алла кызыл Форд тартып коюңузчу. Кызыл Фордту да тартып бер деп атат. Дубль эмес экен, мындай эле. Мотор эмне? Краб. Краб мотор. Краб 2,5. 370 миң. Баасын арзан эле айтып атасыз, э? Мотор жакшыбы? Ширлей жүрөбү суукта? Суукта Аристон менен жүрөт. Ауди тарта Аристон кетесизби? менен. Ауди 80. Но сонун прицеп экен го, э? 150 миң дейт, кырчы. Документи менен заводской, капталга да ачылат экен. Сонун прицеп экен. Бүт ручниктери менен болсо керек менимче. Сен издеп жүргөндөр болсо. Бул жерде Ауди 80 бар экен, туугандар. Муну да легендарлуу десек болот. Аябай экономичный, жаны бекем. Баасы 75 миң. Мына талаа иштери башталып келатат. Ушундай арзан, чапкылаганга, иштеткенге машина издеп жүргөндөр болсо, ушуну алыңыздар, туугандар. Ауди 80 негизи чынында эле аябай жакшы машина. Запчасть сатабыз. Негизи Ауди 80ге көп деле запчасть издеп келбейт. Ушунча эскирсе дагы оңой менен запчасть талап кылбаган машина. Мотор объем кайсы? 1,8. Карбюратор. Ооба. Карбюратор эле өлө бербейби? Жок, эчтеке. Эчтеке болбойт. Оруска жазат болсо, эчтеке эле болбойт. Мынакей, туугандар. Алла ыраазы болсун. Бул жерде да байке, ну, дубль кабина Форд тартып берип кой дейт. Мынакей, сонун экен бул дагы. Мотор эмне? 15 келе дистер, э? 15. Турбина, автономка бар, түстүрөк. Автономка бар экен. 600 миң, 99 жылкы турбайбы, турбинасы менен. Почтальон. Интеркулер барбы? Почтальон эмес, турбина простой, аппаратура электронный, Лукас Эпиктики. Мост грузовой, четырёхдверка, Руль почтальон. Гидрач. Гидравличка, бүттүк заводской. Май акпайбы? Май жок, сразу жүрөт, резко эмес. Моторду керек болсо ачып берем, көрсөтүп берейин. Сонун экен. Жаккандар болсо, төмөндөн номерге чаласыңар. Туугандар, күн суук, менин колум тоңуп кетти, мен видео жыйынтыктайын. Видео лайк басып коюңуздар.